Жанагы сенин кошунаң Назирачы, ай, бир ай үйүндө болсо, бир ай башка жакта Ошону деле айтпайсың. Желпилдеп эле учуп жүрөт экен. Акчасы болсо болуп учат. Акчасы ошентет экен, анда акчасы көп окшойт. Жаштап. Жакшы, айланайын. Ай, байкушум, ай, өзүн өзү гана кылып атат да. Карасаң, же үй бүлөсү жок, же жакшы нормальный жумушу жок. Анан кийин карачы, кебетесин күндө ичет, күндө ичет. Ай. Эй. Мунун атасы өзү алкаш болгон да. Кичинекейинен уруп сабачу да. Алкаштын баласы болсо, анан ким болмок эле? Ошондой. Ушу да. Ай, карасаң, ага жаңы машина алыптыр. Азамат жигит, ай, үй бүлөсү да жакшы, акчаны да жакшы табат мындай жигит. Тулпарым кут. Саламатсыздарбы? Айланайын, сенин ата энең аябай жакшы кишилер болсо керек. Ай, карачы, кандай жакшынакай бизнесменди тарбиялаган, ай. Рахмат, апай, рахмат. Эми ата энем жөнүндө жаман сүйлөгүм келбейт. Бала чагым чын эле кыйын болду. Атам иччү, апама кол көтөрчү. А бирок мен ким болушум керек эле? Бериңиздер, жакшы алыңыздар.